Ошол учурда ушул сиз Ош мэриясын жетектеп турган учурда ушул акыры сиз кеткенден кийин социалдык тармактарда шаар бир топ карызга батып калгандыгын, 12 миллиард сомдук карыз болгону айтылып атат да, анан ал дооматтар ушунун тегерегинде болууда. Чынында эле сиздин досуңуз ушул Ташиевдин калкалоосу менен миллиарддаган каражаттарды алып, анын жыйынтык көрсөтүүгө мындай аракет болгон жокпу? Жок. Таткыбек андай эмес. Таным буюрса, ушул эки киши тарабынан деле мен жагы эч кандай бир мындай кысым, ошондой эле мындай сиз айткандай миллиарддаган каражаттар бөлүнүп берилген эмес. Анткени бизге урматтуу президент Сандыр Кожоевич, урматтуу генерал Камчет Кылычбаев тарабынан мага чейин 3 көчөгө, Мамырова көчөсүнө, Калинина көчөсүнө, мурдагы Калинина, азыркы Амур Темур, Көкүмбек көчөсүнө 586 миллион сом каражат бөлүнүп берилген. Андан сырткары 2 миллиард 200 миллион сом, 2 миллиард 200 миллион сом бир эле жолу каражат бөлүнүп берилди. Бир эле жолу болгону. Ал көчөнүн бардыгын 2 миллиард сомду мынакей Куренкеева, Осмонова, Черемушкадагы Моминова, Имам Саидов, Тимирязова, Алишер Навайы, Касымбек көчөлөрүнө асфальт төшөдүк. Калган көчөлөргө биз жалпы Ош шаары боюнча 100 километрге чукул асфальт төшөдүк. Анын ичинен 70 километрди биз өзүбүздүн жергиликтүү бюджеттен каржыладык. И техникага, ушу техникаларыбыз аябай эски экен, 500 миллион каражат бөлүп берилген, ал толук бойдон техника алып келинди. Андан сырткары азыр коомчулукта айтып атпайбы, эме депчи мынакей 12 миллиард сом өзүнө карыз болуп калды, карызга батып, шаарды, мэрияны карызга батырып коюп кетти өзүнүн артынан деп айтып атпайбы? Ал бардыгы доомат калп. Азыр ошол муниципалдык капиталдык курулуштан подрядчиктерге 750 миллион сом карызыбыз бар. Управление городских дорог шаар жол куруу ишканасында 1 миллиард 500 миллион тегереги да. Жалпы ошол шаарда аткарылган иштерден биздин подрядчиктерде азыркы убакта 2 миллиард 300 миллион сомдун тегерегинде. Сиз иштеп турган учурда ошол